Ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Ушундай ар бир пенденин башына ушундай кыйынчылык күндү салбасын. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин фонд ачылгандан бери муктаж болгон үй бүлөлөргө жардам колун сунуу чакырыгын таштап келе жатабыз. Кайрымдуу инсандардын жардамы менен биздин Сбербанкка 44 000 сом, ал эми Элсон капчыгыбызга 20 850 сом чогулган. Урматтуу мусулман бир туугандар, берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды Алла Таала кабыл кылып, акыретте тоодой сооптор менен берген болсун. Ал эми азыркы маалда ушул жерде биз баардык өз Сатина эжебизге керектүү болгон ар кандай бул сыяктуу жылы плиткаларды, ар кандай керектелүүчү тефаль, жылыткыч, ушул сыяктуу нерселер алып келип бердик. Жана ошондой эле, эже, сиз өзүңүз айткандай, швейный машина алганга аракет кылыңыздар. Жанагы керектүү, кандай гана керектүү нерселер болсо, ошону алганга аракет кылыңыздар. Бул жерде баардык элден чогулган акча, сиздин колуңузга өткөзүп беребиз. Бул сиздин ошол акыбалыңызды көрүп, ар бир ошол чындап баягы күйгөн сиз үчүн деп, бул жерден эми бир эле Кыргызстан эмес, Москвадан, Германиядан салып атышты баардыгынан. Алла Таала ыраазы болсун. Бисмиллахи. Мусулман бир туугандарым, сиздердин жардамыңыздарга Аллахым эки дүйнө ыраазы болсун. Тилеген тилегиңиздерге, ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Ушундай ар бир пенденин башына ушундай кыйынчылык күндү салбасын. Ойлогон ой максатыңыздарга жетиңиздер. Бала бакыраңыздар менен ушул азыркы келе турган бийлигибиз жакшылыкты, ырыс кешикти алып келген бийлик болсун. Тилеген тилектерге жетиңиздер. Оомийин. Жаратканым колдоп, ар дайым жакшылыктар менен жололосун.